Көп убакта эс алабыз деп чарчап калган учурлар көп эле кездешет. Ал тургай убакытты дагы уттуруп жиберебиз. Бүгүн биз сиздерге бир эле убакта эс алып, бир эле убакта ден соолукка дагы пайдалуу болгон эс алуунун түрүн көргөзүп бермекчибиз. Ал Уукалоо азыркы биздин заманбап мезгилде эң керектүү эс алуулардын бири болуп эсептелинет. Уукалоону негизги ден соолукка өтө пайдалуу, сколиоз, остеохондроз ооруларына аябай жакшы керек болот. Уукалоо болсо жашы чектелбейт. Кичинекей ымыркай балдардын 3 айынан баштап 60-70 жашка чейинки адамдарга өтө пайдалуу. Укалоого негизи бүтүн күн отуруп иштеген адамдар келет, жана мисалы үчүн мугалимдер көптөгөн учурда стресс менен иштешет, жана биздин дарыгерлер, врачтар да келишет, келип жуманын аягында эс алып турушат. Укалоону негизи эс алуу боюнча бир жумада бир жолу алса болот. Полностью дене эс алат. Лечебный жактан карасак, аны курс менен алышат. 5 күндөк, 7 күн, 10-15 күндүк курстар болот. Укалоонун сертификатын алып, жакын адамдарыңыздарга белек катары сунуштасаңыздар болот. Бул өзгөчө белектердин бири болуп эсептелинет. Анткени себеби пайдалуу жана жагымдуу. Укалоо менен болгон эс алуубуз жакшы жыйынтыкталды. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.